Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар жөнөтүүнүн катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 11-январь 2026-жылы биз Ноокат районуна карашты Кайрагач айылына келдик. Кайрагач айылынын ат майдан Жаңы Ноокат жана Кайрагач айылына Достук, Ынтымак футбол стадионуна келдик. Ошол жерде алыманлап болуп жатат. Жалып палбандын төрт автоунаа жана байгелер көп экен. Бизден алыстабай лайк басып, жазып коюңуздар. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар жөнөтүп атынан тынччылык, аманчылык каалайм. Улап кызып жатат. Баракелде, баскы аракет таштап бергени үчүн мына Мухаммад Юсуф каракебизге, Мухаммади акебизге ылдыйга таштап бергени үчүн Жалып палбандын атынан бир тай. Астыда минген аты өзүнүн Омат ака. Омат деген ат экен, баракелде экен. Оматыңызды берсин. Бир тай экен. Эсеп бир. Рахмат. Сиздин тоюңузду бул өтө чоң той экен, ака, кудай кааласа, иншалла. Урматтуу жамаат, коноктор, Аллахым ыраазы болсун, ушул акебизди мен каерде улак болсун көрүп жүрөм. Ушу ниети де ушу биздин палбандар баардыгы умрага барып, хажга барып, иншалла, Алланын Кабатулласын көрүп келсин деген ниетте берген экен. Мухаммадин аке, кана, амин. Аллахым сиздин ниетиңизди жеткирсин, аке. Ар улакта көрүп жүрөм, өзүңүз умрага сайып жүрөм, умрага жолдомо эме кылып жүрөсүз, белек жолдоп. Алла субхана таала сиздин дагы 17 ушул жерде жыйыныңызды аман эсен жакшы өткөнгө Аллах насип кылсын. Бул жагы Тажикстан, бул жагы Өзбекстан, бул жагы Казакстан, бүтүн биздин коңшулаш өлкө мусулман мүтүбаттарда экен, улак чабышты насип кылсын. Аллаху акбар. Баракалла экен, адилсиз. Чалмылык. Караңыздар. Тоноодун саны көп, караңыздар. Бул кырда турат. Баткенден келген Курбан палбан. Жалакам чакырып атат, Курбан палбан, Баткенден бир келип кетиңиз. Курбан чемпион, келип кетиңиз. Бул кече Исмат акам копоздун куйругуну узунураак кесип койгон окшойт, азыр кыскартты эле, кадимкидей улагыбыз узарды го буягы. Караңыздар, палбандар, азыр жогору эмне айтып келишипти? Аракет кыл. Сорундарыбызда мына жалаң живой сайылып атат. Портерде турат тайларыбыз. Самандан ашырып таштайсың бир тай. Аракет кыл, палбан. Баткенден келген Курбан чемпион. Первый айлык өтүнүч Жаңы Ноокат айылдагы Ынтымак, Достук стадиону ат майданы эки айлык ортодо эме кылды. Самандан өткөрүп таштайсың, палбан. Самандан өткөрүп таштап бир тай аласың. Самандан өтпөсө сорун жок. Судьялардын көзөмөлүндө жестко каралып атат, кара бергиле. Самандан өткөрүп таштайт, бир тай аласың. Атат экен. Жанеке, Туугандар, караңыздар. кайсы автомашинаны Келатат, келатат, караңыздар. Улак кимде келатат экенин билбедик, уже келатат. Караңыздар. Ташта, ташта, эл тамаша кылсын, ташта ушул жерге. Е, колуңнан. Колуңнан, палбан. Бас кайда? Бас кайда барасың, бир тай. Кайра келиши автомашина. Болду. Баракелде, азыр тай деген биз Алмамбетовке. Жогору барага. Ошол областтын Ноокат районунун палбаны Алмамбет палбан. Алматының өзү Алмамбетке бир тай дегенбиз. Атты айткан. Алмамбет. Базыкара. Астында Мингера, ошол Ноокат району, Базыкара акабыздын не деген аты? Аманбек. Чемпион деген аты менен бир тайга Алмамбет палбан ийгиликке жетти. Азиз ака, микрофон бериң, Алмамбетти жооп берсин. Оматын берсин, Алмамбет. Элеке, тоюңуз кут болсун. Алдарыңызда өтө чоң кыргыздын керегин. Баракелде. Кара-Балта областы, Чаткал районунан Самарбектин атынан бир автомашина. Матиз автомашинасы айраудан жогору келиши. Жары палвандын мыкты палвандыгына чисто бул Самарбектин өзүнүн салымы. Бүгүн мына элден убактыда келип О, машина коюлду. Самарбектин. Азыр Матиз экен, кызыл Матиз. Өзүң кудай элдин алды болуп, кол кылып балам жалгыз эли журт жаш жигиттермен болуп, коюм жаман. Аллаху акбар. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah Rabbil alamin. Mana shunchalik jamoatni jo'g'itib, shunchalik qilib bergan mana bizni jala ayashimizga cho'ng rahmat aytamiz. Mana shu Xoliq Qurbon bilan ömrünüzü baland bo'lsin. Mana elning ichida emas, mana qirg'iz ömrünüzü baland bo'lsin. Armagan tuqqanına Alloh baraka bersin. Bola chaqasini salomatini berib, elning oldida oldingi qatorda yurishini Alloh nasib qilsin. Amin. Мен мына жерден ылдыйраак тура бергиле, о, бий баркаган, улак түш. Эй, ана колокольчикта жүргөн бала, түш деп чыксаңчы. Аллаху акбар, рахмат, аксакалдар. Келиңиз, мына конок деген бир кол чабып коелучу. Машалла, улактын чемпиону. Алла ыраазы болсун, Курманбекти. Эме, Курман ака, жолтубузду жарып алганга. Э, бул жерде атчандар эми ылдыйлайлы, ылдыйлайлы. Кана. Кара палван, жогору келиши, Матиз автомашина. Баткенден келген конокторду бир тай менен мына Сорундар бар. Ака кылып, мени сыйлаганыңыз үчүн өтө чоң рахмат сиздерге. Ушул балдарыбыздын, неберелеримиздин жакшылыктарын көтөр жамаат кол болсун. Балдары кыргыз элинин эң мыкты азамат. Аллаху акбар. Зор дуа болду, машалла. Курман акебиз чынында кыргыздын чемпиону экен, оматыңызды берсин. Бир тай менен сыйланат Курман акебиз. Кана, палбандар, Алла ыраазы болсун. Баска барып аласың бир тай. Кайра Матиз автомашина. Жали палбандын таза мыкты улак чапкандыгы үчүн Самарбек инисинин атынан автомашина. Жалал-Абад областы, Ала-Бука району. Каныбек байдын Сур деген ат, Сур, а? Каныбек бай акебиздин Сур деген аты менен бир живой, бир тайга палбаныбыз мына сорун таштап алды. Оматын көрсүн, укам. Жал палбан балдарына дуа бер. Иш жерге тийбе. Сабыр, бул микрофон менен. Ал мен Билшин бойдон Баткен областы, Жалал-Абад областы келиптир. Ош областынан бар, ар областтан мынау Ала-Букадан, Чаткал, бул жагы Баткен, Кадам Жайдаркен келишиптир палбандар. Өзгөн ошол азыр эме болуп атат, чабылып атат, караңыздар, туугандар, баарыңыздарга Ноокат районунун регионалдуу палбаны Жани палбанынын улагы болуп жатат. Төрт автоунаа коюптур. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, той болсун. Жалеке. Тууган ниеттериңиз баары кабыл болсун, Албандар атынан жеңил болсун. Матиз автомашина аракет кылып ал. Туугандар, азыр ылдыйга бир тай деди, өйдөгө жоопту. Матиз дейт, мына кызыл турган Матиз экен, караңыздар. 06 менен 31дин жанында турган Матиз азыр коюлду. Ким болсо, аз дагы сиздерге кабарлайбыз. Урматтуу палбандар, азыр торпокту тележкага чыгарып, автомашина аласыңар. Мына, туугандар, гала келатат, караңыздар. Кара палбан, машалла, машалла, улап келатат, айда. Самандан өткөрүп, Эмил палбанга ашырып бересиң. Самандан өткөрүп, Эмил палбанга ашырып бересиң, палбан, айда. Матиз автомашина. Эмил, даяр тур. Матиз автомашина аласың, палбан. Линиядан өтсө, эсеп кылабыз. Тележкага айдай бер, айда тележкага, таштаба жерге. Жерге таштаба улакты. Судьялар, тартасыздар, э? Свистик бергиле, эгер линияга жеткен болсо, свистикти бергиле дагы, бере алдыргыла. Равшан экен. Ha. Линияга жетти, судьялар. Кудай берди окшойт. Болду, айда бер, айда. Бер, айда, болду, свисток болду, азыр красный аласың. Мына, туугандар, Кудайберди палбан экен азыр. Эмил палбан паска айдап таштап бересиң, иншалла. Өмүрүң көрсүн, жан. Баракелде, баракелде. Кудайбердинки эсеппи, судьякалар? Эсеппи? Болду. Кудайберди палбан, Ноокат району, Кайсы. Баракелде, Ош областы, Ноокат району. Маткасым палбандын уулу. Кудайберди палбан! Бир кол чалып коелу Кудайберди палбанга. Оматыңды берсин, машалла, Кудайберди. Кудайберди, атты айттым. Алайдан Макен укасынын аты менен жакын кел, жакын, жакын кел. Алайдан Макен укасынын Чыйрак деген аты менен бизди мына коноктор, Самар бераке, Кудайберди. Бизди мына Самар деген, мына азыр көрдүңүздөр. Чаткалдан келген конок ушу Матиз автомашинаны сайып берди. Кудайбердиге буйруптур. Бир кол чалып коебуз, кол камаш болду. Самар, Кудайберди, мына палбан Чаткалдан сайып берип атат, Самар, автомашина сага буйрук экен. Туугандар, мына Жапайы деп азыр соруп таштап кетти, мына ушу. Самарбек, кол көтөрүп койгон. Жапайынын ээси Самарбек. Машалла, оматыңды берсин. Баарыңыздар билесиздер, ютубта ушул бир жаш балабыз ооруп калып, Жапайы деген атты, мына менин укам жанымда отурат, туруп койчукан. Ушул ат канчага сатылса, иншалла, ихсан деп эле 17 миң долларга алган, а, Самарбек? 17 миң долларга алып, 17 миң доллар ошо жаш балага кетти леченияга. Алла ыраазы болсун, укам. Ушундай кыргыздын берешен жигиттери көп болсун, кара. Бардыгына оптом патруль була берип таштайт. Кана, амин. Самаржан, автомашина сайып берип атасың. Кудашжан, өмүрүң берсин, атаң да күчтүү палбан болгон, укам. Ушу биздин кыргыздын жигиттери мына, бирөө ооруп аттыр деп, мына атыны берди эле, иншалла, мына атты алып, ат дагы чуркап атат. Аллах кадыр зат. Бул акча көптүктөн, байлык көптөн ат чуркабайт. Ниеттен Аллах кадыр зат. Иншалла, Жали палбандын тою эсен аман жакшы өтүп кетсин. Аллаху акбар. Кудашка бергиле микрофон. Маткасым акеге эле бербейсизби, атасы келиптир. Ака, бир дуа бериң, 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 ака, бир дуа бериң. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз эли, момун мусулмандар. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رحمتك الراحمين آمين الله أكبر. Баракелде. Омадыңыз берсин. Жалакам, ниеттерин, тилектерин Аллах кабыл кылсын. Маткасым ака, аркаңызда чоң палбан келатат, колун бир кармап коюң, чоң палбанды. Машалла. Кудайберди. Эсеп, укам, куттуктайбыз. Мына автомашинанын ключу Маткасым акага берили, кол чаап коебуз. Машалла, мына биздин Чаткалдан Самарбектин салымы. Самарбек, өмүрүң берсин, укам, машалла. Берешен өзү Аллах, силер берешендик кылып эле Аллах Ал бизге көстөр, бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Кана палбан.